Оюндан от чыгат деп бекеринен айтылбаса керек. Үстүбүздөгү жылдын 8 апреллине караган түнү Андрей Сергиенко достору менен жолугушат. Адаттагыдай эле 7-чи кичи райондогу гараждардын бирине чогулуп баягы эле түгөн бөз ичимдик менен кечээ уланат. Жинди сууга малынып мас болуп да калышат. Булар деген 3 дос, анан 2 кыз болуп туруп, 7-чи микрондогу гараждардан арак ичип отурушкан, сүйлөшүп, анан сөздөн сөз чыгып кетип туруп урушуп кетишкен. Урушуп кеткенден кийин тиги задержанный Сергеенко Андрей Стальмаковдун үстүнө жата калат. Анан экөө согушуп баштап, Сергеенко астында калып калат, Стальмаковдун астында калат, а тиги ок чараны алып чыгып туруп, башына такап туруп атып коет. Эме пистолет стример 9 миллиметровый, разрешениясы бар экен. Ошол ок түз башка тийип туруп сөөгүн сындырып кеткен. Травматикалык куралдан башына ок жеген 22 жаштагы Стальмаков Николай ооруканага жеткирилип, эртеси күнү каза тапкан. Ал эми досуна карай тапанча колдонгон Андрей Сергиенко окуя болгон жерден качууну көздөгөн. Бирок максат ишке ашпай, милиция кызматкерлери тарабынан кармалган. Ну, распивали спиртные напитки с ребятами. Завязалась перепалка словесная с одним из знакомых. У него проявилась агрессия в мою сторону. Что он начал делать? Ну, начал хватать, стукнул, дальше хватал. Я пытался его оттолкнуть как-то в сторону. Потом? Ну, не смог, он ближе, и просто повалив меня. Дальше наносил удары. После этого я вытащил травматический пистолет, свой, документы, разрешение имеется. Перезарядив, пытался выстрелить в боковую часть, державшая его рука мою руку, как-то поспособствовал выстрелить по случайности. Куда? Попало в голову. Учурда кылмыш жана жаза кодексинин 97-беренеси адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат.